Төрөбаев Бакыт Эргешевич. Бакыт Эргешевич. Итак, Баардык жактан көмөктөшкөнгө дайыма даярбыз. Улучшение делового климата в странах Центральной Азии. Put some of the Выращивание сельхозкультур. Is today the biggest employer of youth in the country. Поздоровайтесь с человеком слева и справа от вас. Просто поприветствуйте, ассаламу алейкум, скажите, пожалуйста, доброе утро. Да? Отлично, поздоровались. Хорошо, теперь смотрите. Один из главных причин, ради чего мы сегодня собрались, это нетворкинг. Төрөбаев Бакыт Эргешевич. Бакыт Эргешевич, с вашего позволения, с огромной честью приглашаем вас. Наши фермеры и экспортеры уже достигли определенного успеха. Сегодня мы здесь, чтобы определить, как мы можем удвоить, даже утроить наши усилия для достижения поставленной цели экспорта ягод на сумму 1 миллиард долларов. Однако, чтобы достичь этих амбициозных целей, министерство ставит перед собой решение следующих задач. Первое. Посадочные материалы и инновационные технологии. Внедрение высокопродуктивных сортов и современных технологий производства ягод поможет повысить их качество и увеличить урожайность. Мы скоро внесем норматив, будем мы, значит, не ограничивать, но будем делать список, чтобы именно по саженцам, по ягодам, именно чтобы наш Кыргызстан по всему миру, чтобы наш Кыргызстан знали, что здесь растет, выращиваются определенные сорта. Потому что у нас очень много стало разных сортов, уважаемые коллеги. Вот скоро мы норматив внесем. Второе, создание новых и увеличение мощностей существующих перерабатывающих предприятий, особенно холодильных установок, что позволит сократить потери урожая скоропортящихся продуктов, таких как клубника. Здесь мы тоже, значит, ставим цели и задачи. У нас на сегодняшний день переработка у нас где-то около 5% составляет, а хранение у нас составляет меньше 10%. Мы тоже задачу ставим, что мы должны значит, до 30 года достичь около до 34% переработки и хранения. Это наша тоже цель, мы будем над этим заниматься и будем, значит, может, какие-то преференции давать, льготы давать нашим предприятиям. Образование и обучение – это третье. Особое внимание необходимо уделить образованию и обучению наших фермеров и специалистов, чтобы они могли применять передовые методы и делиться опытом. Я думаю, что сегодняшнее мероприятие это дает обмен опытом, потому что мы действительно нуждаемся в опыте, потому что сегодня идет в мире какие новые тренды, мы должны тоже как бы вместе шагать для того, чтобы новые технологии, новые тренды мы тоже должны внедрять у нас в Кыргызстане. Четвертое – это расширение экспортных возможностей. Министерство предлагает большие усилия, чтобы открыть новые рынки и увеличить экспорт сельскохозяйственной продукции. Я вот для информации вам скажу, у нас с Китаем сегодня 10 продуктов у нас есть протокол, мы имеем право отправлять в Китай. Завтра, послезавтра мы составим протокол, подпишем протокол, это по абрикосам и персикам и еще аквакультуре. Также мы с Ираном, значит, мы по местным продукциям мы уже отправляем. И что интересно, по мясе. По мясе у нас сегодняшнем мы не можем, они просят у нас одну фуру, значит, местной продукции отправлять, чтобы мы отправляли. Мы не можем неделю, только две фуры отправляем на сегодняшний день. Вот такие у нас есть проблемы тоже. Пятое. Активное внедрение современных систем капельного орошения, расширение площадей ягодных культур в республике невозможно без полного перехода на водосберегающие системы полива, особенно капельное орошение. В настоящее время Кабинетом министров Кыргызской Республики созданы определенные льготы для поставщиков оборудования системы капельного орошения. Однако в перспективе необходимо строительство на территории республики заводов по производству соответствующего оборудования и приема отработанных компонентов. целью последующей переработки. Это позволит значительно удешевить стоимость оборудования и предлагать его на кредитной основе. Мы сегодня утром я спросил информацию, мы с турецкой компанией по производству кабельного оборудования в Кыргызстане хотим построить завод. Сегодня они уже нам предложили, сейчас пилотный проект, на 10 пилотов делаем по капельное орошение, это по всей области, по всему Кыргызстану. И сегодня уже сказали, что на 1 гектар 1084 доллара обошлось. Это, я думаю, что она даст еще больше стимула, потому что мы стараемся удешевить, значит, именно систему капельного орошения. Я уверен, что сегодняшний форум станет отличной площадкой для обмена опытом, знаниями и идеями. Наши эксперты и спикеры поделятся своими уникальными наработками и предложениями, которые помогут нам совместно разработать стратегию дальнейшего развития ягодоводства в Кыргызстане. Благодарю всех организаторов, участников и гостей форума за их вклад в развитие этой важной отрасли. Вместе мы сможем достичь поставленных целей и сделать кыргызские ягоды признанным брендом на мировом рынке. Желаем всем продуктивной работы, успехов, успешной работы форума. Спасибо за внимание. Желаю удачи. Урматтуу бүгүнкү форумдун катышуучулары, негизи кыргыздарда сонун сөз бар го: «Ар кимде бар ар кыйнал, ал кыйналды ким тыяр» деп. Эми мен ишенем, ушул форумга келген катышуучулардын баардыгынын кыргыз мөмөсү миллиард долларлык алгачкы продукт болсун деген ниетиңиздер бар. Ошондой ниетиңиздер ишке орундалсын десе, кол чабыңыздар. Во-первых, да. Кубанарлык нерсе. Мына азыр менден мурда Бактыяр айтып кеткендей, кээ бир мүчөлүштөр бар, кемчиликтерибиз бар. Аларды жоюу, мыйзам чегинде кантип биз дыйкандарыбызга, фермерлерибизге, ушул мөмө жемишти өстүрүп аткан дыйкандарга кантип жардам беребиз деп, биз былтыр дагы уктук эле. Ушул жагынан Аманкан Батырбекович дагы өзүнүн саламын айтты. Ал киши да бүгүн форумда болуп калды. Ал киши дагы ушул маселеде карап, бизде мындай болуп атат: кээде дыйкандар өзүнүн, мына азыр Бактыяр айткандай, капель, тамчылатып сугаруу боюнча болгондо көйгөй бар да. Бактыяр, ушул жерде көйгөй кандай? Ошол тамчылатып сугарууну уюштуруп атканда жана казган кичинекей, мындайча айтканда, бассейн, суунун чогултуучу жери, ушул мыйзамдарыбызда кичине мүчөлүктөр бар экен. Ушуну бир сунуш берсеңиздер, биз жардам берсек. Себеби дыйкандар тамчылатып сугаруу ошол жер менен, ал мөмө жемишке бир гана суу менен эмес, ага азыкты да ушул аркылуу берет да. Ошол жагында биз жардам бере турган убадабыз бар эле. Андан сырткары мен ушул форумдан пайдаланып, бүгүнкү миң көргөндөн, элибизде макал бар, миң уккандан бир көргөн жакшы. Бири бириңиздер менен баарлашып, кимдин кандай алдыга тажрыйбаларын алмашууда. Мына биздин коноктор келди, конокторубузга дагы ыраазычылык. 40 жылдан бери ушул маселеде иштеп аткан экен. Алардын тажрыйбасыны кенен сурап, мындайча айтканда, тартуунун кереги жок. Билбеген уят эмес, жанагы сурап керек да. Биздин кыйынчылыгыбыз, бизде кээ бир жер ушундай болуп калат да: өзүбүз бир маселени билбейбиз, анан тартынабыз да. Ал бизге өтө чоң душман. Биз ошондуктан мына конокту, рахмат уюштуруучуларга, ушул нерсени уюштуруп, мына жөнөкөй бир азыр мына биздин алып баруучубуз дагы тамаша иретинде анча мынча шайыр көңүлдү көтөрбөдүбү. Ушул маселенин форумунан биз пайда алып кетели. Баардыгыңыздарга ийгилик! Форумдун жакшы мындайча өткөрүлүшүнө. И кудай буюрса, кийинки жылы миллиард долларлык экспорт кылдык деп, ушул жерде майрамдашка кудай Алла насип кылсын. Рахмат чоң. Федерациясына чоң терең ыраазычылык, себеби өзүлөрүнүн аракети менен баардык регионго, кайсы мурда биз Казакстан, Орусияга эле мындай базарларына сата алсак, азыр Европа, тиги араб өлкөлөрүнө сатууга мүмкүнчүлүгүбүз чыгып атат. Мына Бакыт Эргешевич айтып кеткендей, Кытайга сатканга мындай мүмкүнчүлүк чыгып атат. Ошол себептен биз соода өнөр палатасы катары, ассоциациялар катары биз баардык жактан көмөктөшкөнгө дайыма даярбыз. Ошол эле убакта биздин көйгөйлөрдүн арасына биз кантип. Упаковкалаганды үйрөнүшүбүз керек болуп атат да. Саламатсыздарбы, урматтуу форумдун катышуучулары, уважаемые партнеры, участники, организаторы данного форума. Рада вас приветствовать от имени Центра международного частного предпринимательства на этом значимом мероприятии, которое обещает быть важным событием для сельского хозяйства и развития ягодоводства в Кыргызстане. В действительности сегодня было отмечено предыдущими спикерами, что есть вызовы, но при этом есть также возможности. Но для того, чтобы эти возможности мы могли реализовать в стране, важен всесторонний диалог об одном из самых ключевых секторов для экономики Кыргызстана, как сельское хозяйство. И сегодня благодарность организаторам, что фокусом будем рассматривать один из отраслей, который обещает быть высокомаржинальным для страны и в действительности создать огромное количество рабочих мест. САЙП является аффилированной структурой Торговой палаты США и нацелен на поддержку частного сектора в улучшении делового климата в странах Центральной Азии. И is today the biggest employer of youth in the country. Как вы понимаете, организации, работающие в области сельского хозяйства, дают эту возможность по трудоустройству молодежи. Доброе утро, участники форума, уважаемые дамы и господа. Я хотела бы вкратце рассказать о проекте «Фермер фермеру», который работает на Кавказе, в Центральной Азии, поддерживается и финансируется Агентством по международному развитию USAID. И в Кыргызстане реализуется ACT. Проект направлен на содействие устойчивому экономическому росту и развитию сельского хозяйства в Кыргызской Республике. И одно из направлений, получается, у нас мы работаем с сельхозкооперативами, с ассоциациями, с бизнес-предпринимателями, с образовательными учреждениями в сельском хозяйстве. И мы оказываем помощь через наших волонтеров-экспертов, которых приглашаем из Соединенных Штатов Америки. И один из экспертов, который вот работал с Ассоциацией ягодоводов Кыргызской Республики, Мигель Ахмада, вот в июне они, получается, поработали с ягодоводами агрономами по всей республике. И я думаю, сегодня он тоже проведет очень полезный семинар во второй части этого мероприятия и внесет свой вклад. Я думаю, он уже внес свой значительный вклад как опытный агроном, селекционер по ягодам из Калифорнии. И я думаю, будет интересно, если он поделится своим опытом и оставит свой такой значительный вклад для развития ягодной отрасли в нашей стране. Я желаю всем плодотворной работы, успехов участникам форума. Благодарю вас. На сцену приглашается председатель Ассоциации ягодоводов Кыргызской Республики Тилек Токтогазиев! Когда мы в прошлом году заявили о том, что мы хотим достичь миллиарда долларов экспорта к 2030 году, я думаю, что многие ну, воспринимали это как что-то такое нереальное, нереалистичное. Но вот прошел год, на самом деле, по той динамике роста нашей отрасли, я думаю, то, что это вполне возможно. Вы это видите. Вы видите то, что повсеместно по всей республике те, которые раньше, например, сажали картошку, они переходят потихонечку на клубнику, на другие ягоды. Те, которые раньше там выращивали кукурузу, они тоже потихонечку. Вот такая у нас прям по всей республике происходит некая ягодизация. Чтобы законодательство было хорошим, и нужно создать условия для экспорта. Вот, по сути, пять вещей, которые мы для себя определили как приоритетные, и вся наша деятельность, она работает вокруг вот этих пяти направлений. Бүгүн биздин форумубузда мына ушундай кулпунайлар. Алишер байке, мына Кыргызстандагы биздин өнөр тармагынын өнүгүүсүнө дагы бир салым кошкон чоң инсан. Бүгүнкү форум тууралуу оюңуз, бир эки. Форум жакшы болду, сонун. Азыр ар ким өзүнүн ойлорун айтып атат, кантип бир эле кулпунай эмес, негизи мөмө жемиш тармагы кантип өнүктүрсөк. Буюрса, бул иш чара дагы бир айрыкча биздин кулпунай дейишкен үчүн дагы да кулпунай, малина тармагын өнүктүрүүгө чоң себепчилердин бири болот. 10 тоннага жакын болуп атат да орточо алганда. Бирөөнүкү көбүрөөк кичине, бирөөнүкү азыраак, бирок 10 тонна гектардан алып атабыз. Ошол эле Америкада орточо түшүмдүүлүгү 70 тонна экен. Мына ошол эле адамдарбыз, ошондой эле колубуз бар, башыбыз бар, баары бирдей эле. Жери биздикинен жакшы деп айта албайм. Бирок эмнегедир аларда биздикинен 7-8 эсе көбүрөөк түшүмдүүлүк болду. Ошол эле Италияныкын деле алганда, орточосу 30-50 тонна алат экен бир гектарданчы. Анан эми ошондо суроо жаралып атат да: силер ушул эң негизги үч себепти айтып берсеңиздерчи, ушул үч эмнени биз оңдосок, биз дагы жок дегенде 70 тоннага жетпесек, сиздердин оюңарча, биз жок дегенде 30 тоннага чейин чыгабыз деген үч себепти айтып берсеңиздер, Алишер мырза. Биринчиси, жерди даярдаш керек деп ойлойм. Эң эле башта анализдерин берип, андан кийин сапаттуу көчөт, агрокеңеш, ушул үчөө багытта болсо, сөзсүз ийгилик чыгат. Төртүнчүсү — экспорт. Экспорт жакшы болсо, элдер шыктануу менен жашашат. Камыш басып кеткен жерди тандап алган, ошол эң биринчи ката жер тандоодон болот. Экинчи бул же мындай ысык жерди тандап алыш мүмкүн э. Ошол жер анча ылайыктуу эмес жер. Экинчиден, агротехника баарын, Акылбек байке айткандай, капельный орошенияны ар ким өзү коюп алган, ошондой каталар кетирген агротехникада. Үчүнчүдөн, бул билим. Билим, биз ошол билим жоктугунан көп катачылыктар кетирип атабыз өнүгүүдөчү. Бул жерде түшүндүк, илим болбосо, ийгилик жаралбайт дегенди. Себеби помидор өстүргөн үч тармакта үч нерседен банкрот болдук деп айтсак болот. Биринчиси — илимдин жетишсиздиги, экинчиси — технологияны билбештик, үчүнчүсү — ал жерде туура эмес теплицаны куруп алгандык болгон. Ошол себептен бул ийгиликсиздик болуп, 2018ден баштап кулпунай өстүрүп келдик. Кулпунайда баштаганда эле сөзсүз ийгилик болот деген бул туура эмес. Өзүбүз 3 жыл, анын ичинде 2 жылы банкрот болгон эмеспиз, моундай өзүн өзү жакшы жабып, үчүнчү жылы толук кандуу, 2021-жылы кирешеге киргенбиз. Ошол 3 жылдык чыгымды баардыгын үчүнчү жылы актаган. Андан кийин ошол элдерге негизи ниет маанилүү. Биринчиси, ошо ниетти оңдогонбуз. Биринчи жылы кайтып келгенде Россиядан байыш керек деген тема менен келгем, акчага акча кошобуз деп. Кийинки немеде биринчиси өзүбүздү ушул тармак менен иштесек, экономикабызды, бир туугандарды Россиядан чакырыш керек деген ой болгон. Үчүнчүсү, эл журт менен бирге иштешели деп. Кудайга шүгүр, азыр үчүнчү форматта иштеп аткан кезибиз. 2021-жылы Кыргызстанда 5 гектар жерде кулпунай өстүргөн болсо, азыркы кезде 800 гектарга жакындап калды. Азыр негизгиси, устаздын эң жакшысы өзүнүн шакирттери өзүнөн дагы өтүп атканы жакшы деген сөз. Бул жерде Нурсултанды айтсак болот, Арген, булар баардыгы ошо биринчи баштаганда ошол видеолорду көрүп, ал жактан дух алып, ошентип иштерди баштап, азыркы кезде ММ ассоциациясынын түзүлүшү, бул ошол биринчи иштин башталышы, андан кийин баардык тармактын ийгиликтүү кетип атканынын белгиси десек болот. Ошол 2021-жылы Кыргызстан боюнча кулпунай эгилгендер, интенсивдүү жол менен кулпунай эгилгендердин саны бир 30 эле чакты болгон. Ошонун бирөөсү Нурсултан болгон, 1 сотук жерге кулпунай тиккен. Ал убакта Кыргызстан боюнча айланып, ар биринин үйүнө барып, кулпунайларын көрүп чыкканбыз. Азыркы кезде Ысык Көл областына барсаңыз, 200 адам чогулат же 1000 адам чогулат, башка областка, Жалал Абадка барсаңыз, 300, 400. Бул өзгөчө кубаныч. Ошол кулпунай тармагында революция кылганды көрүп туруп, мен биринчи Кыргызстанга келип, мына Раматылык Табал деген Бердиевди мындай элестетип келгенмин. Ошол сыяктуу, Шоро сыяктуу бир жакшы жаңылык калтырсаң, жашооңдо бир ушундай нерсе жасадым деген нерсе болсо деп. Кудайга шүгүр, азыр мындай карап туруп, Табал деген Бердиевдей болбосо дагы, ошол кишинин түспөлүндөгүдөй бир нерсе жасадык дейбиз. Себеби кулпунай тууралуу азыр канчалаган адамдар ушул тармак менен иштеп, айрыкча 300, 400гө жакын үй бүлө Кыргызстанга Орусия жергесинен кайтып келиши, бул бизди кубантат. Уктап турганда жакшы ойгоносуң. Бул кудай буюрса, жакшы бир немелердин көрсөткүчтөрү десек болот. Негизинде кулпунайды экинчи белгилеп кете турган нерсе, бул тармакта аялдардын көп, тармакта ушул 70-80% аял киши иштей турган бул иш болуп эсептелет. Ар бир үй бүлөдө эле аял кишилер кулпунай менен, негизи эркек киши баштайт, бирок жыйынтыгында аялдар буну жасай турган иш. Бул аял кишинин да иш орду менен түзүлдү десек болот. Андан кийин бул балдарыбыздын жакшы окутканга чоң себепчи болот. Ар бир келечек бул балдарыбызды жакшы тарбия берүүдөн куралат. Ушул кулпунайдан, малинадан, деги эле ушул ягодадан тапкан акчабызды балдардын окуусуна жумшап, буюрса, алардын дагы илимдүү болгонго чоң бир көрсөткүчүн жаратат деген ойдобуз. Тилекбек айтып кеткендей, ушул жылы февралда Калифорнияда болгом, 3 жума Америкада болуп келдим. Буга чейин интернетте окуган нерсемди өз көзүм менен көрүп алып, түшүмдүүлүгүн көрүп алып, ушундай таң калып келгем да. Эмнеге дегенде, бизде ошол эле ыкма менен, ошол эле жумуш менен, бирдей ыкмада жумуш кылып туруп, биздин түшүмдүүлүгүбүз. Аябай төмөн, алардыкы 50-70 тонна. 50 тонна алса нааразы экен. Азыр Мигель айтып атат, Роял деген, Ройс деген семья бар экен Калифорнияда. Ошол адамдын фамилиясынын атынан жаңы сорт чыгарыптыр. Калифорнияда рекордсмен, 1 гектардан 100 тонна чыгарыптыр. I'm talking about the family Royce who got 100 tons from per hectare. Ошол адамдын кылган нерсесин биз ар бир нерсени кадам кадам менен туура кылсак, биз да жетишебиз го дейм. Эмнеге дегенде, биринчи бул билим экенин бул бүт нерселер тастыктап атат. Потом техника, технология. Эмнеге дегенде, азыр Американын эмесин ала келсек, Америкада баары Калифорнияда көргөндөй төрт бир бугор дейбиз же грядка дейбиз, төрт катар клубника отургузсак, ал жерге 30% көбүрөөк көчөт батат, 30%, демек, көбүрөөк түшүм алышат. Бир эле ошол эле жумуш, бир аз көчөткө чыгым болушат, бирок 1 гектар жерден 30% түшүм алуу бул көп эле адамга өтө кызык да. Анан Филипп байке менен биз биякта Кыргызстан немелери менен эметип атабыз, азыр ошо төрт немелүү бугрообразовательди жасаганга даярданып жатабыз. Кудайым буюрса, жетишсек, быйылкы жылы ошону уже жасап, ишке киргизип, ошону эметип баштап. Именно эмнеге дегенде, тоолуу аймакпыз, жерибиз көп дегенибиз менен ар бирөөбүздүн мүмкүнчүлүктөрүбүз чектелген. Ошон үчүн ар бирөөбүздүн менчик жерлерибизге канча көбүшүнчө канча көбүрөөк отургуза алсак, ошончо жакшы деп ойлойм. Анан эң жакшы нерсе бул Көл, Чүй, Ош, Жалал Абад дебей, баарыбыз биригип, Кыргызстан бир бренд таап чыгып, бул кыргыз мөмө деп бир же бир атын коюп туруп, ошону таркатуу, ошонун аркасы менен көп нерсеге жетишебиз деп ойлойм. Эмнеге дегенде, бренд деп Дрисколсду деле, азыр Дрисколс десе, дүйнө жүзү билет да. Дрисколс жаныбыздагы Өзбекстандан Алматыга чейин малина алып келишет. Болбосо бизде малина эки жака тең киргизе алабыз, мүмкүнчүлүгүбүз да жетет, бирок биздики сапатыбыз алардын алып келгендей эмес да. Анан бул жерден айтайын дегеним, туура ыкманы дегенде, биздики азыр ар ким өзүнөн өзү талап кылыш керек. Суу системасын кошкондо да биздикилер өзүлөрү барып эле агровет магазиндерден удобрениясын да өздөрү алышат, трубаларын да өзү алып кошушат, эч бир инженерный нерсе колдонбойт да. Түшүмдүүлүктүн дагы бир, мындай айтсак, секрети же ыкмасы бул туура полив, капельный орошенияны койгондо дагы инженерлер менен койсок. Эмнеге дегенде, Калифорнияда 1 гектар сууга колдонуш үчүн 17,5 миң доллар жылына төлөйт экен. Биздикини азыр 17,5 миң сом төлөп көрөлүчү бир дыйканга. Полный дыйкандарды көтөрүп, көчөгө чыгып, жолду жабат. Ошон үчүн туура ар бир поливти дагы инженерлер кылып эметсе, биз түшүмдүүлүгүбүз дагы өсөт деп ойлойм да. Эмнеге дегенде, азыр биздики көбүнүкү переполив. Азыр мойнуна албаса дагы, бирок ар ким билет да: клубникасы болобу, малинасы болобу, түбү чирийт же дагы бирдеме болот, көп влажность көптүктөн оорулар калып келет. Мен айтайын дегеним, ыкмаларды туура колдонуп, жөн эле акчабызды көп эле чарпылып, башка жака кетирбестен, туура колдонолук. Жети областыбыз биригелик, бириксек, бирдей стандартта өстүрсөк, 6-7 жылда 1 миллиард болобу, андан көп болобу же ага жакындайбызбы, баарыбыз жетебиз деп ойлойм. Кайра окуп чыгыш керек полностью. Сотко келип алып туруп уголовный кодексти ачпайбыз да, же ага чейин окуйбуз, же ошого компетентный бир юристти чакырабыз. Дыйкандардын катасы ошол өзүнүн билими жетишсиз болгондуктан биринчи башталат, анан кийин үйрөнүп баштайт да. Үйрөнүп баштаганча бул 1, 2, 3 жыл, 4 жыл деген артка кетет дыйкан. Ошон үчүн жакшы түшүмгө чыкпайт. Дыйкандын көңүлү да калып калышы мүмкүн, если прибыль көп болбосо. Анткени ысык талаада шляпаны, нарукавник кийип алып, эртеден кечке иштеген бул жеңил жумуш эмес. Рабочийлер да качат, техниканы да айдаганы да жеңил жумуш эмес, техника да бузулат. Ошон үчүн айырмачылыгыбыз биздики ошо туура эмес подход кылабыз: биринчи же жалдаш керек, же үйрөнүш керек, анан кийин баштаганда, анан кийин чоң объемго жетсек болот да бул 1 гектар жерден. Чоң рахмат. Мындай кыскача тиги. Чымчык сойсо дагы касапчы сойсун деген принципти карманышыбыз керек экен, бүт жерде. Биринчи мен как раз бул жакта Эрлис байке да отурат, бай дыйкандын жетекчиси. Ассалому алейкум! Бизде Кыргызстанда, ар бирөөбүз билгендей, сапаттуу техника жок. Именно клубниканы даярдоодон, жеке клубника эмес, глубокорыхлитель же чизель деп коет, 40, 50 сантиметрди жерди жарып кеткендей. Агротехнологиянын ичине бул ошо биринчи это обработка почвы, подготовка почвы, андан кийин фумигация. Фумигация деген сөздү бизде акыркы 2 жылда эле колдонуп баштадык. Эмнеге дегенде, фумигация бул жерде курт кумурскалардын баарын өлтүрүү. Потом ошонун ичинде эле бул правильный подбор сортовой клубники или малины, ежевики, голубики, неважно эмне болбосун. Анын ичине правильная установка системы полива. Эмнеге дегенде, это самый основной. Почему? Потому что удобрение, бүт нерсенин баары полив менен берилет. И андан кийин эле сразу бул билим. Даже билим жок болсо дагы, мына Калифорнияда бир эле нерсени, мага жаккан нерсени айтып коеюн. Экспортко чыгыш үчүн дагы, импорт, внутри рынкада сатыш үчүн мындай ыкмалар бар экен. Жерди фумигациядан өткөндөн кийин бир QR код сыяктуу нерсени ошо органдан келгендер мындай скан кылып кетет экен. И ошол компаниянынбы, жеке ишкердинби, өзүнүн страничкасында галочка: фумигация, обработка кылды, жерди мындай туура даярдалыптыр деп орган келип текшерип кетет экен. И жылдын аягында мөмөсү даяр болуп бышканда, экспортко чыгыш үчүн аяктын дыйкандары бизге окшоп мондай алактап, чуркап, бирөөгө да ыраазы кылып, чайын берип, артынан чуркап, документтерин бүтүрбөйт экен. Мөмөсү даяр болдубу, уже стандарттары менен документтин баары даяр, базарга да барат, экспортко да чыгат. Ошон үчүн Мексикадан да бияка кирет. И Америка өзү дагы, Калифорния жалгыз өзү 91% өстүрүлгөн клубникасы менен Американын өзүн багындырат. Ошон үчүн мен ойлойм да, мен айтып аткан нерселер, возможно, азыр бизге аябай неме көрүнөт. Эмнеге дегенде, бул Америка 1903-жылдан бери кылып аткан нерсе. Биз болсо быйыл январда СССРге кошулганыбызга бир кылым болду. Я не возлагаю большие надежды, мы до сих пор самая молодая страна. Бизге үйрөнүш керек, көп нерсеге умтулушубуз керек. И мамлекет тарабынан болобу, жеке ишмерлердин тарабынан болобу, жардамдар болуп турса, өнүгөт деп ойлойм. Эмнеге дегенде, ассоциацияда Америкада, Калифорнияда, Вашингтондо, Вирджинияда именно ассоциациянын түзүлүшүндө бүткүл фермерлери чогулганда ассоциациянын 60 эле процентин түзөт экен. Калганы бул переработка, даже телевидение компаниялар, новостной немелер, медицинский учреждениялар. Эмнеге дегенде, баардыгы бири бири менен взаимосвязанный. Сельхоз — это еда, бүт цепочка биригишкен. Биз бүт структураларды бириктире алсак, эми бул мен айтып атканда азыр оор нерсе, бирок келечекте кыла турган нерсе. Менин аты жөнүм Эрлис Алтынбеков. Ошо бай дыйкан деп айтылып калды, рахмат. Эми эмне дейбиз, жигиттер? Чынында айтылган сөздөрдүн баары жогу чын. Айыл чарбада негизи проблема, эң чоң проблема бизде ошол дыйкан. Дыйкан менен иштеген, дыйканга үнүмдү жеткире алган бүгүнкү күндө силерге рахмат. Себеби дыйкан в конечном итоге, орусча айтканда, он боец, он сталкивается с огромными проблемами. В первую очередь климатические риски, это конъюнктурные, это когда в один год урожай хороший, цены нет, в другой год, когда урожая нет, но цена хорошая. И в конечном итоге наша задача, чтобы фермер победил. И мы знаем, что на каждом этапе цепочки, где вендор привозит, вот вы саженцы привозите, это огромная работа: с Италии привезти саженцы, привезти другие удобрения, водорастворимые удобрения. Это целый блок огромной работы, которая фермер принимает по-другому. Ой, баягылар келди, дагы я свое начинает пихать. Хотя могул жерде айтылган сөздөр аябай туура. И полив — это же не экономия же, это же эффективность. Сельхозпроизводитель, фермер, он должен на минимальных расходах получить максимальный урожай, верно? Это означает эффективность. Мы должны вот все, на все цепочки, мы должны заниматься поднятием эффективности. Вот, допустим, с 20 тонн урожайность поднять до 40. Вот это цель, которую сельхозпроизводитель. И на следующем этапе, на финансировании, на экспорте куча проблем. Ребят, я желаю вам всем успехов. Ваша работа нелегкая. Я думаю, что придет время, когда ваша экспертность еще будет выше, ваше признание будет еще выше. Мы со своей стороны, чем сможем, у экспертов, которые, ну, на один год, скажем так, старше, чем сможем, поделимся. Успехов вам. Вопросов нет, я просто хотел поблагодарить. Здорово, что есть такие форумы, что есть такие ребята, что есть такая ассоциация, что есть такие фермеры, ребята, кто этим занимается. Спасибо. Топуракты чыгарайын десе дагы, бул мындай ар кандай көйгөйлөр жаралат экен да. Ошол үчүн Кыргызстандын ичинде баарын жасасак, жакшы болот эле да. Эң туура, Тилек мырза. Чынында лаборатория бул чоң оору да, это большая боль для меня, потому что бизде үч лаборатория бар Байдыйканда. Андан тышкары бир лабораториябыз бар, где мы сами производим полезных насекомых. Эми ошол үч лаборатория, почему боль? Потому что что мы только не делали, чтобы фермеров туда привлечь. Акыркы кылганыбыз, мы даже сделали бесплатно: приходите, делайте, ребят, пожалуйста. Вот мы реактивы купили, прошли всю процедуру получения этих разрешений, там прекурсоры есть, соляная кислота, допустим, она МЧС смотрит, другие. Все прошли, все подготовили, ребята, приходите. Прям по районам поставить. Не приходит фермер. Ну, давайте мы вам обеспечим. Это будет вообще класс. Ребята, приходите, мы постараемся. Конечно, у лаборатории есть уровни. Есть лаборатории, которые, ну, больше, ну, скажем так, элементарные, которые определяют макроэлементы, где-то можем микро, там, гумус, pH можем определить. Но глубже, допустим, микроэлементы, какие-то мезоэлементы, эти, допустим, аминокислоты, это уже другой уровень. Если у вас будет предложение, ой, вернее, если у вас будет спрос, ребята, мы предложение организуем. Отлично. Вот это мы можем, Байдыхан это сможет. Отлично. Спасибо большое. Спрос однозначно есть. Я думаю, то, что как бы вот у нас в ассоциации сейчас 260 членов. Это только как бы начало, да? Мы планируем до конца года хотя бы до 1000 довести. И это все те люди, которые инвестируют как минимум где-то 20 тысяч долларов на гектар. То есть это очень большие инвестиции, поэтому в структуре вот общих расходов, там, я не знаю, там 30 долларов — это, ну, не деньги, да? Поэтому мы готовы вам обеспечить приток наших членов ассоциации. Давайте вместе над этим поработаем. Спасибо. Человек с огромной фан-базой.